Дагы бир иште айтылбаса нет, андыктан бул алыстан келген дагы бир агабыз бар, ошого сөз берип коелу, Оштон келгенти. Смотрите, просто не выйдет. Ассалому алейкум, урматтуу кыргызстандыктар, кыргыз элим, Кыргызстандын ар кайсы булуң бурчунан келген мекенчил туугандар! Эми кашкайган чындык көрүнүп турат. Чынында аны кичинекей жаш балакай деле билип турат. Бирок биз улуу урматтуу Сооронбай Шариповичти кайрылабыз: сиздин акыркы өлкөдө жасап аткан кадр саясатыңыз көрүп туруп, чынында биз өтө мындай бир сүйүнүү менен, чынында актап берет биздин эл улуубузду деп. Мен Ош областынын Чоң районунан келдим. Бизде да кичинекей алтын кен бар, Кайды деген. Ошондуктан мен алтын мына куптар жөнүндө кичине маалыматым бар да. Эгер Кадыр Жапаров ошол купторду эл жака чечип берсе, ошондой кичинекей компанияларда баардыгы элге иштейт деген чоң үмүттөбүз. Чынында ошо биздин компанияда да 2-3 жыл атка минер иштеп атат. Карапайымга чынында бир 0% эле чечилип атат. Ушундай нерсени көтөрүп, чындыкты көтөрүп чыккан Садыр Жапаровду колдобосок, анда эртеңки акыретибизге деле тур болбойт го деп, баардыгыңыздарды ыйык Рамазан айыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Ушундай бир ыйык күндө, албетте, биздин эл улуубуз Садыр Жапаров акталат деген өтө чоң үмүттөбүз. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат.